Söyle maaç kala. Таң яхшы болсун, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионы кум редакциясы өзүнүн берилишин башлады. Эфирде яңылыклар деген баялык программа. Микрофондун алдына редактор Мухиба Матова. Дагыстан Республиканы халык жыйынынын председатели Хызриша Саитовнун ел башчылыгы буланы Дагыстан делегация Россия аграр ор хукумат деген лакырлашуулар өткөрүлгөн майданын ишине ортакчылык эткен. Ашамдык маллар карызсызлыгы Бириккен Россия деген политика партиянын программасынын асуу масалаларын билиси. Партия таклиф этеген чечтме керектүү биринчи кезектеги масалалардын арасында аграр мал болдуруучуларга салынган административ налог жүкүнү арттырууга байлануу 5 жылдык мораторий, мелиорация системасына өсүү жана юртларды жанын тутууга байлануу программалар бар. Дагыстан Россия Федерациядагы асылуу юрт хозяйства мал болдуруучуларынын бири саналат. Улке герти тыш политика чакыруулар менен жолуккан халиги замана ашамдык малдын аманлыгы патшалыктын лапта асуу масаласы. Юртланы өсүү жана фермерлик хозяйство үчүн оңайлуу шарттар жаратуу саулай программанын үстүнлүгүнү асуу жаны саналат деп эскерген сезин делегаттарынын бириси. Партиянын регион бөлүгүнүн секретары, Дагыстан делегациясынын ел башчысы Хызриш Саитов Дагыстан деген республика баялык агенттикке сезинин ишине акында кабарлаган. Сезинин асуу масаласы бүгүн биздин жамиятты рахатсыздандыраган асуу масаланы арага салып ойлошуу саналат. Бүгүн көбүсү асуу масалалар партиянын вакиллерине жерлерде болгон иштер менен өздөрүнүн пикирлерин жана ойларын теңдештирмөө имкандык берилген лакырлашуу майданаларда арага салыныжак. Россиянын экономикасы халкара халга да карамайлы, мен ойлошуган күйдө үстүнлүк күйдө өсө. Ишлеме сүйөгөлдөр көп болуп бара, биз күчлүү болуп барабыз, башка өлкөлөр бизге окшомого касып этелер. Тек жогоруда карамайлы Европада бир биреуден айырылгандык бар. Ошону өздөр европалыктар да ушатмай деп эскерген Хызриш Саитов. Дагыстан аграр республика саналат. Биздин экономиканын структурасына аграр масалага асуу тергөө берилди. Биздин республикада үзүмчүлүк, баучулук, хайванчылык, өсүмчүлүк тармактар жакшы өсө. Ошо саялы биз аграр ор хукумат деген майданды сайлаганбыз. Майданды барышында биз ошо темага байлаулуу өзүбүздүн пикирлерибизди жана таклифлерибизди арага салып ойлошабыз. Ошо таклифлерге келечекте патшалык думаны жаңы чакырууна арага салып ойлошмак үчүн закон проектлери сапка каралажак деп эскерген Шыксаитов. Аграр масалага карайган патшалык думаны комитетинин председатели Николай Панков лакырлашуулар өткөрүлгөн майданды модератору саналат. Биз онун пикирин тыңдамак сүйөбүз. Дагыстандын аграр политикасына байлануу масалаларын арага салып ойлошууда биз ону булан жолугабыз жана актив иш көрөбүз. Ондон кайра биз башка аграр региондордун вакилдери менен сынау алыштырма үмүт этебиз деп эскерген партиянын генеральный советинин члени Хызриш Саитов. Соңуна онун сөздөрүнө көрө санкцияланы жана башка патшалыктардан келген малдын ордун тутаган политиканын шартларына да биздин ашамдык маллар рыногубуздагы масаланы эсептейбиз. Биз производствону өстүрөбүз, ишчилер жаратабыз. Дагыстан акына айтсак, Саулай Россия Федерацияда баасы лапта учуз ашамдык мал саналат. Сезин ишине көз алгаттуулган эмик партиянын председатели, Россия Федерациянын премьер-министри Дмитрий Медведев жана Дагыстан Республиканын башчысы Рамазан Абдулатипов ортакчылык эткен. Түнөгүн июнь айынын 22-синде съездин пленар кеңеши өткөрүлгөн. Пленар кеңешинин барышында программанын бөлүктөрүн арага салып ойлошуунун натыйжаларына көрө съездин делегаттары мекелли токтоштурулган жана бир мандатлуу шайлоо округдарга көрө кандидаттар шайланган. Ошолой да 7-чи чакыруунун патшалык думасынын шайлоолоруна территория группаларга көрө партия эсеби курулган. Наркоманияга каршы жабышуунун халк ара күнү алдында Кызыл Урттагы тарбия берген колонияда республиканын Роспотребнадзорунун управлениясынын вакилдери жана Дагыстандын белгилүү спортчулары ошо колониянын тарбиялоочулары менен жолуккан.
yolgu, sport, narkotike karşı degen çakırууга көрө өткөрүлгөн. Республиканын Роспотребнадзор управлениясынын вакилдеринен кайры да чакырылган коноктор сапта yolguда белгилүү спортчулар Рашид Мааматов, Рамазан Эмеев чыгып сөйлөгөн. Яшчаны инамлуу, катты күйдө тарбиялаамак үчүн озокта спорт ва физкультура асуу роль ойнай. Учреждениянын начальниги, иш кулунун полковниги Садык Абдулезизов эскерген эмек Шомуратта биз яшчаны тарбиялауда физкультура ва спорт чаралар өткөрүүгө асуу тергөө беребиз. Тарбиялаучуланы алдына чыгып сөйлөй туруп республиканын Роспотребнадзорунун управлениясыны айрыкча коркунучтуу инфекцияларынын бөлүгүнүн начальнигинин бошорун күтөгөн Шамил Ахмадудинов эскерген эмек Дагыстан Республикада наркомания лапта бек жайылган жерлердин арасына Кызлар, Кули, Ногай, Тарумов, Дербент районлор, Шолай, Дамаш, Калабуй, Накс, Избербаш, Касписк, Кызлар, Кизилюрт ва Дагестанский огни шаарлар кире. Ондон кайры да чараны барышында спортчулар яшлага өздөрүнүн спортто жетишкен үстүнлүктөрү ва жашоодо нечик түз жол тапма кереги хакында кабарлаган. Тарбиялаучулар спорт булан машгул болмага ар адамны дазусуз имкалыктар бар экенин аңламага керек. Эгерде адам спортта неде жашоодо бир затка самада жетишмеге касетсе, шу адам муратларына жетишегине шектелик жок. Мен жашоодо спорт булан машгул болмага сүйөдүм. Шу саялы мен бир жанга да бурулмайлы спорт булан машгул боломан деп эскерген белгилүү спортчу Рашид Мааматов ва колониянын тарбиялаучуларын Умут этмеге ва умутларына жетишмек үчүн касыт этмеге чакырган. Белгилүү спортчу Рамазан Эмеев буса өз кезегинде эскерген эмек өзүгүз сүйгөн иш булан машгул болмага бир заманда да кеч болмой. Сүйсө о спорт болсун, сүйсө инсаният неде илми болсун. Тек астуусу жашоодо өзүнүн жерин таап билмеги керек. Сиз озокта мындан чыгаган кетеген күн кележек. Şu zaman siz tolu üstünlükler ve örlükler bulanını yanı yaşağı başlayacaksınız. Men sizge bir yerde toktap durmaylı, alğa barmağını, ösmetini, şolay da sağlay yaşağı, yabışığı ekenini este saklamağını yorayman. Yaşağı günlü tübününe özün yerini tapmak uçunu yabışığı, dep eskergen Ramazan Emeyev. Sportçular bulanı lakırlaşığını barışına, tarbiyalavçulağa suallar vermege imkalıklar bulan. Olar sportçulağa, спортка үйрөнүүлүгө байланыштуу суроолор берген. Тарбиялаучулар менен лакырлашуудан соң келген коноктор 18 жылдык чагына жетишмеген жаштар сакланган жерлерини низамынын шарттары менен тааныш болгон, турушуна караган. Жолугууну барышында спортчулар ар жашка жазуучу Борис Полевойну Повесть о настоящем человеке деген китабын сауга тейткен ва таалий ашамдыктар берген. Чараны акырында колониянын начальниги Садык Абдулезизов келген коноктарга разы калганын айткан ва шулай профилактика чаралар жашлага колониядан чыкканда да өзүн жерин тапмага көмөк этежек деп билдирген. Наркомания каршы жабышуунун халк ара күнүнө байланыштуу болуп, Дагыстан Республиканын масалаларына карайган Роспотребнадзорунун управлениеси анализ динамики наркомании, хронического алкоголизма и алкогольных психозов деген баялык бюллетен чыгарган. Шу акта бизге Дагыстандын баш патшалык санитар врачы, медицина илмуланы доктору, республикага карайган Роспотребнадзорунун управлениясынын жол башчысы Элеонора Амариева хабарлай. Наркоманиянын жайылуу коркунучтуу алда. Буйылны январь айыны бирине республиканы наркодиспансеринин исабында 4076 адам бар. Уланы арасында 109 катын кишилер. Саулай өлкөдө наркотиктерди колдогонлордун орточагы 15-17 жылга тең. Артта убактылерде биринчилей 11-13 жыл жаштар наркотиктерди колдогонлук көп болуп бара деп эскери Элеонора Амариева. Буйылны өткөн 5 айынын ичинде республиканын көп түрлүү кулуктар күтөгөн центрына республиканын юрт хозяйства ва ашамдык маалдар министрлигинин кулуктарына байлалуу 150 арза кагыз келген. Шу санаунун арасынан 109 жашоого чыккан. Кеткен жылдын 5 айынын ичинде ватандаштар юрт хозяйства ва сурсат министрликке байлалуу 130 арза кагыз тапшырган болгон. Шулардын арасынан 92 жашоого чыккан. Кичи ва орто талапчылыкты жанын тутуу, шу центрда бүгүн актив күйдө өсөгөн
асуу жолдорунун бириси саналат. Центрде бизнес үчүн көп кулуктанып күтөгөн центр деген программа иш көрө. Ошо программага көрө бизнес структура үчүн керектүү 114 кулук күтүлө. Санкт-Петербургнун экономикасынын Ош школасына Милдий актаруу университетте жамият курумунун өсүүнө улуу кошум эткен Ленинград областынын Нива шаарындагы биздин ялкы жайылдарын янын тутуп актив күйдө көмөк эткендиги Дагыстандын яш өрүм бирлешүүнүн биринчи премиясы тапшырылган. Залга лапта жакшы окуган студенттер, аспирантлар, жайыл специалистлер, спортсмендер, жаратуучу коллективлерин, Дагыстандын яш өрүмдөрүнүн бирлешүү деген көмөкчү советинин вакилдери ва Санкт-Петербургдагы республиканын вакилдигинин кулукчулары жыйылган. Санкт-Петербургдагы Дагыстан яш өрүм курумуна 10 жыл битегенликтин өлчөвүнө бизге жаны булан көмөк этеген ва янын туттаган активчилерге республиканын байлыгы деген биринчи хас премия тапшырылган деп эскерген курумдун председатели Расул Абдулхаликов. Эстелик грамоталар берилгендердин арасында Ош курумдун советинин члендери Ашрафуттин Мехдиев, Мамат Амаракаев, Исахажы Османов, Сулейман Сулейманов, Асель Рашитова ва өзгөлөрү бар. Июнь айынын 27-синде Яш өрүмдөрүнүн байрамы Россияда да белгилене. 1993 жыл 24 июнуна чыккан Россия Федерациянын президентинин буйругу улан ошо байрам ар жыл белгилене. Ошо буйрукка көрө биздин өлкөнүн баардык регионуна байрам чаралар, концерттер, выставкалар, яш өрүмдөрүнүн жаратуучулук коллективдеринин чыгышлары, спорт жарыштары ва өзге түрлүү маданият чаралар өткөрүлө. Россиянын баардык регионуна да ушулай чаралар өткөрүлө. Яш өрүмдөрүнүн байрамы Совет Союзунун заманына да өткөрүлө болгон. Ошо байрам 1958 жылдын 7 февралына белгиленген ва июнь айынын акырынчы катты күнүнө өткөрүлүп турган. Бүгүнлөрдө Россияда 39.6 миллион яш өрүм бар. Шо өлкөбүздө жашаган халкынын 27% болот. Россияда яш өрүмдөр политика болгон машгул болмасыңбы? Ошону булан бирчи уланы алдына көп кыйын масааларда токтогон. Уй булаган жайылдарга жашоолук үйлөр жетишмей, иш булан таамин этилмей, ичкичилик, наркомания, спид оорулар яш өрүмдөргө бек зарал келтире. Ошолорду таасиринен яш өрүмдөр деген жинаятчылык иштерде көп болот. Школаны биттирген яштардын яңгыз 10%ини саулугу жакшы деп айтмага ярай. Арттагы жылдарда яш өрүмдөр аналык капиталны ва ипотеканы имкандарынан пайдаланып, жашоолук үйлөр алмага болот. Ошону булан бирче яңы тубаган яштардын саны да жылдан жыл арта. Тек тыш пачалыкларда эми биздин жайылдар аалы курма алгасамай. Башлап өр окуу ожатыны биттирип, касыбыга эс болмаган, соң буса өзүнө көңүл алган ишке түшмөгө касетелер. Ондон соң жашоолук үй алмага чалыша ва аалы курма карайлар. ЗАГС этмей бирче жашаган аһлилер де көп боло бара. Россиянын өкмөтү жайылдардын келечеги жакшы болсун үчүн көп ишете. Яш өрүмдөрүнүн политикасынын проекти оңарылып ишке кирилген. Жайылдарды иш булан таамин этмек үчүн проекттер курулган ва жашоого чыгарыла. Яш өрүмдөрүнүн клублары ва центрлери ачылган. Студенттердин жайылдардын фестивалдары өткөрүлө. Булай байрам жалгыз Россияда түгүл, өзге пачалыкларда да жүрүлө. Яш өрүмдөрүнүн халкара күнү 12 августта белгилене. Яш өрүмдөрүнүн бүтүн дүйнө совети де бар. Бул курум Улуу Отан даунунун заманына курулган ва фашизмге каршы иш көрө болгон. Ошо курумдун септечилиги булан дүйнөдө көп саналуу яш өрүмдөрүнүн ва студенттердин фестивалдары да өткөрүлө. Шуну булан жаңылыктар деген баялык программаны тамамлайбыз.